Баш прокурор болуп Жалал Абад областынын прокурору болуп иштеп жаткан Өткүрбек Жамшитов дайындалды. Парламент бир добуштан анын талапкерлигин жактырды. Индира Сулуу кеткенден кийин баш прокурорлук орун бош турган. Эми баш прокурорду дайындоо менен Соке экс досунун кадрларынан толук кутулуп, өз алдынча багыт алууга жол ачты. Ага тоскоолдук кылып, досуна сөз ташый турган адамдардан күч түзүмдөрүн толук тазалады. Коррупция менен күрөшүүгө батыл киреше турган команданы түзүп бүттү. Жаңы баш прокурор болгон Өткүрбек да ишин прокуратурадагы коррупция менен күрөшүүдөн, кадрдык тазалоодон баштай турганын билдирди. Булак Назар Ньюс сайтынан алынды.